Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн буюрса 29/11/2023 жыл. Бүгүнкү боло турган аукциондо ойнолуп турган машинелер боюнча видеобузду баштайбыз. Chevrolet Malibu 2020-жылы чыгарылган 1.5 турбо, өтө жеңил. Carfax менен туугандар. Кече 2 Malibu ойнодук. Биз ойлогон баадан ашып кетти. 2021-жылкы Malibu'лар болчу. 9200-дөн сатылды. Мунун чыгарылган жылы 2020 экен. Крыло өзү жасалат. Бир эле бампер алыш керек туугандар. Бампер менен эле фара. Фаранын дагы мындай жаракасы бар экен. Бампер, бампердин диффузорлору комплект алыш керек бампер. Бир фара алыш керек. Крыло өзү жасалат. 2020-жылы чыгарылган. Стартовый цена $1250 жазып коюптур. Так, комплектациясы да жакшы, без ключевой доступ бар, үстүндө панорамный люк менен полный электропакет экен, электросиденье, анан водительский сторона подушка безопасности атып тур, монитор бар экен бул жерде. Так, подлокотник. Калган тегерек чети боюнча машина таптаза. Машина идеальный таза. Окей, оң жак жагы боюнча. Бир эле ошол бампер комплект и подушка безопасности восстанавливать этип коюш керек. Ойной турган калоочулар болсо личкага байланышка чыга бересиздер. Алдыңыздар да Sonata New Race чыгарылган жылы 2019 2.4 объемда туугандар. Бул дагы өтө жеңил Carfax менен. Свети дагы сонун экен. Ха папакай. Так, башталгыч баасы $4550 башталат экен. Так, детальдары таза. Крышка, багажник, бампер таза, крыло таза. Так, жок, крыло да. Крыло, эки эшик жасалат. Алдыңкы крылонун өзүн да жасаса болот. Бир бампер, бир фара алыш керек экен туугандар. Бир бампер, бир фара алыш керек. Калган жагыны өзүнө жасаса болот. Подкрылниктер ичинде болуш керек, болбосо подкрылник да калыш керек. $4500 башталат экен туугандар. Капоттун крышкасы жасалат. Алдыңыздарда готовый вариант Sonata New Race 2018-жылы чыгарылган туугандар. Бир эле ушул диффузорунан экен. Бамперди эле алмаштырып коюш керек болду. Бампердин пластмассы эле. А так диффузор, решетка, радиатор полный, целый. Бир эле бампер экен пластмассовый. Стартовый ценасы 1800 башталат экен. Полный карап чыктык, таптаза. Полный заводская краска экен. Белый жемчуг бул дагы. Комплектациясы дагы аябай жакшы экен. Слепой зона бар экен. Күзгүдө. Полный электропакет. Слепой зона бар, мультироль, круиз-контроль, монитор задний вид камеры, кондиционер, подогрев, сиденье жоокен. Анан замогуну бир сыйра замокту дагы восстанавливать этип коюш керек экен. Замок и бампер. Анан салонго химчистка керек. Анан наркы, арканкы, оң жак арткы пассажирский сиденьянын эшиктин терезесин коюш керек экен. ESE комплектация. Калган жагы таптаза туугандар. Ташынан элден өткөрүп жүрөт. $2000 башталыптыр туугандар. Буну $6000 чейин корпой ойносо болот. Бампер, терезеси и замок. Зажигание. Тондар. Алдыңыздарда Hyundai Accent, Hyundai Solaris тондар. 2019-жылы чыгарылган 1.6 объемда автомат коробка экен. Өтө жеңил Carfax менен тондар. Артына бир эле бампер алыш керек. Эшик крыло да. Эшик крыло жасалат. Бир бампер, оң жак жагы целый. Оң жагы абсолютно целый. Серебристый экен. И алдына бир бампер. Артына и алдына бир бампер менен
машина готовый болот, она на артка крыло меня еще часа такой шкрек. Наке. И бир плафон алыш керек екен. Это сон вариант. Так, задний вид камера болот был дерде. Драйв мод, уч режим, полный электропакет. Состояние сжахшкин. Это сон вариант тоннер. Ушел машина дага. 6000 доллар чейн ойнос болот. Бамперлерин дага кошумча расход болот, это 200-300 доллар. Старту сенасы 1000 доллар екен. Может 6000-ге чейин чыгып калат. Может 4000-ге, может 5000-ге чыгып калат. Кызыккандар болса личкага байланышка чыга бериңиздер. Тонар кийинки автоунабыз булда Hyundai Sonata New Rise. Бул өткөндө тартылган, мурда күнү. Мен биринчи келген күнү тартылган. Бул сатылбай калган. Так, 17-чи жылкы 4-чү ай. Өтө сонун вариант. Подушка безопасность восстанавливать этиш керек. Өңү да сонун экен. Кызыккандар өткөндө бирөө сурап атты эле. Туган машина сатылып алыптыр, ушуну алганга бүгүн мүмкүнчүлүк бар. Бир фара алыш керек, бампер, крыло. Үч деталь менен. Машина. Опа. Так. Мотор жактары боюнча бир сыйра жууп койсо керек. Бир фара, бир крыло, бир бампер. Капоттун крышкасы өзү жасалат. Мо никелдери өзүнкү бар экен. Стартовый баасы 1250 доллар. Ушунда 5500-6000 долларга чейин ойносо болот. Может ага чейин да чыгып калат. Комплектация боюнча бул жерде слепой зона бар. Монитор бар задний вид камера менен, полный электропакет. Кондиционер бар и драйв мод 3 режимде. Тонар алдыңыздарда готовый вариант. Эч жерин жасаштын кереги жок. Аукциондон утуп туруп эле сразу эртеси салып бере турган. Так, Sonata New Rise чыгарылган жылы 2018 экен. 2.4 объемдо. Серебристый. Не такси, готовый вариант тогда. Стартовый баса 6200 доллар экен. Так. Бир да сарапина жок, бир да точка жок тугандар. Алу эле сразу сала турган машина экен. Слепой зона бар экен күскүдө. Полный электропакет, серый на черный салон. Химчистка болгон, готовый вариант. Так, комплектациясы базовый эле экен. Бир эле слепой зона бар, задний вид камера бар. Парктроник бар и кондиционер. И 3 режимде. Драйв мод, спорт, эко. Мынакей, готовый вариант тугандар. Кызыккандар болсо 7000 долларга чейин ойнош керек. Алып туруп эле сразу Кыргызстанга. Плюс доставкасы 9200 Кыргызстанга турат. Растаможка кылып аласыздар, где-то бир 11500 тегереги болуп калат. Сонун вариант. Кыргызстандагы баалар, булар американскийлерди билесиздер. Именно ушундай. 2018, 2.4-төр 14000, 15000 доллар турат. Бул даже 12000ге турса дагы өтө сонун баа болот. Тонар алдыңыздарда Toyota Camry 70 2017 жылы чыгарылган. Так, өтө жеңил Carfax менен тонар. Бир эле фара алыш керек. Бампер, крыло, эшик жасалат. Бир эле оң жак фара. Капоттун крышкасы таптаза. Экрандар дагы таптаза. Даже могу омыватель фардын бачогуга жеткен эмес. Могу капталдан урган экен да, капталдан мындай эле уруп өтүп кеткен экен. Бир эле фара алыш керек. Дөңгөлөк алыш керек экен. Калган жагы боюнча таптаза экен машина. Стартовый баасы 10000 доллар дейт. 12000, 13000 долларга чейин ойносо болот. Өтө жеңил Carfax менен. Мындай жерлери бар экен, булар полировкада кетет. Так. Салон состояниясы дагы жакшы экен. Серый на черный салон. Салон состояниясы жакшы экен.
Қызыққандар болса, личкаға байланыса шыға бересіздер. Тұрғандар, готовый вариантта Kia Sportage 2019 екен, 19500 дирхамдан басталады екен. Так, 19500 так, 5350 доллардан басталады екен тұрғандар. Стартовый басы. Шыл машинеде 9000-10000-ге чейін ойнаса болады, готовый вариант. Алу еле сразу. Кыргызстанга жөнөтүп бере турган. Так, ички салон боюнча. Салон состояниясы да жакшы экен. Серый на черный салон. Так. Сиденьялар тытылган, айрылган жерлери жок. Бир дагы точка жок машине боюнча. $10,000 чейин ойносо болот. Sportage. Алдыңыздарда Kia Seoul 2020 экен жылы. Стартовый ценасы $1200 башталат экен. Бир бампер, бир фара, бир крыло алыш керек. Анан противотуманка. Өңү да сонун экен. Ички салон боюнча потолоктун подушка безопасности. Восстановить эти поискрек. Алган жагы боюнча машина таза экен. Оң жак жагы боюнча таптаза машина. Заводской. Стикеры. Алдыңыздарда Toyota Camry 2019 жылкы. XSE комплектация. Максимальный комплектация да тогандар. Бирле. Минус жері панорамный крыша. Люктің бір стеклосы жараға кетіп тұр. Бірле минус жері бұна ол кен. Шынсынле қотарып қойш керек. Но алдың қытарауы. Так, свет белый жемчуг. Датчик слепой зона бар. Без ключевой доступ бар. Артында спойлер бар. Дефизорлар орнында. Мамдай. Маркер мен чиіп қойған. Аукциондан алынғанда точка кішінекей сарапиналарына. Мынаке бұларды покраска қылыш керек. Маяқтарында чиіп қойып тұр. Анан бамперінде да ошентип чиіп қойған. А так білінбейт еле мындай. Так, полный электропакет, кожаный сиденье электроприводмен. Автоподсветка, мультируль, круиз-контроль, полоса кармай, дистанция кармай, 128449 миликен, где-то 160 мин километр жүргөн. Спорт нормал, подогрев передней сиденья и панорамный крыша. Стартовый басы $10,000 башталат экен, 15,000-16,000 чейин ойноса болот тугандар. Тонар алдыңыздарда Kia Sorento 2022 жылғы. Так, бір бампер, бір фара, бір крыло алыш керек екен. Капоттың бұрышында кечіне метина бар екен, кіріп қалған жері аны жасыса болады, и ешікті жасыса болады. Так, комплектация да жақшы екен. Без ключевой доступ бар, поворот повторитель, слепой зона бар, салон состояниясы да өте жақшы алды екен. Серый на черный, кожаный сиденья электроприводмен, полоса кармайт, круиз-контроль, монитор, автомат коробка, задний вид камера, подогрев передней сиденья и панорамный крыша. Семиместный тонер. И арт на бір бампер алыш керек екен. Стартовый басы 19500-ден башталат экен. $25,000 чейин ойносо болот. Кызыккандар болсо личкага байланышка чыга бересиздер.